Эки этаж салган баланын өкүл атасычы эгемендүүлүк боло электе эле Россияга кеткен экен. 240 сом менен, мен ушул жерде иштеген акча менен дейт. Сонун жигит. 240 сом алдым дейт, бул жерден 120 сом алчумун дейт. Оруска барганда 240 сом болупту ошол эле жумушум дейт. Көрдүңбү, эмне кылган? Ой, айтып отурса, сен кул болуп эле өмүр бою жүрүп, Горбачев Бобурекин ачкандан кийин, эгерде жанагы Жумгал Аманбаевич Абдыкалыктар чогуу бир группада окуган, ошол айтты да, гезиттен окугам, бул жерден чырактык да, жүрөгүнөн кетти, бирдеме билбейм, чырактан жүрөгүнөн өлдү. Эгерде дейт, биз үчөөбүз акмактанбай дейт, президент болобуз дебей, Абсамат Масалиев, Апас Жумагулов, мен дейт, Жумгал Аманбаев, бирөөбүз сүйлөштүрүп эметкенде, казактай Нурсултандай, Каримов Ташкенттик, Алиев Азербайжандыкы, СССРдин эмесин, а булар талабадыбы коммунисттердин чогулганын? 12 миллион коюңду. Мына мен иштеп отурсам, бир охранник Умаржандын кайна бажасы айтып калды: «Маяктын уюн айдап келатыр мяско менен». Бир музоо, бир өтүккө берип, бир үйдү алып, жакшы таап калдым деди. Анда ар жакта бир бала отурган, ал бала айтат: «Мен да музоо берип, бир бөтөлкө берип, ал үйдү сүттүү экен, саап ичип атам», — деп. Көрдүңбү, эмне кылды? Ыя, балам, сага мүлкү болгон элдикин кандай талады. Мына бул кытайчы эми боосу бек болсун, сволочь. Эмнесин айтасың? Аллам билип атат, ушунча элдин рызкысын жегенин баарын тең. Бакиевди 100 баланы атты. Мына күнү жазга телевизордо былжырап атат. 250 жигит кетиптир. Ошонун ичинде бирөө барбы бөлөк улут? Только жалаң кыргыздын балдары. Тажикте кдб 100дү. Ошондо Токто. Сталин кыйын болуп чыгып атабы? Жок, кийин эгемендүүлүк алгандан кийин. 250. Жок, негизи Сталин кыйын экен да, э? О, Сталин. Сталин элге карабай коммунисттикти көрсөттү да. Мына момундан Москвадан чыгышка темир жол салдырдыбы? 600 000 метр дейт, километр дейт. Балкашты тебелетип, ошол эметип. Кинодо бар го орустардын. А тиги жакты мынакей кыргыз Москвада жүрөм, неченчи жылы, унутуп калдым. Исторический музей дегенди көрүп эметсем, бир кыргыздын келини менен жигит турат. Ой, салам алейкум десем, «Что говоришь?» дейт энеңди урайын. Анан десем, мен кыргызмын десем, а сен кимсиң десем, хакасмын дейт. Ырайым өзү эле хакас, ошол жерден таштарда белгилерден кыргыздын эмелери музейлеринде толуп туруп атпайбы. Кыргыз көппү, жылдыз көппү деген деп таятамдар көрүп тегерген отуруп эле көздөрүнөн жаш акчу. Анда мен чуркап жүргөм. Анда сенде мына моңгол үч кылым бийледи орусту. Кайсы жылы Путинге бир журналистке суроо берет: «Сизде ушундай кан болсо керек», — десе, анда Путин да кыйын да. Ал баарыбызда бар да кан. Аны журналистке жаагын босуп койчу. Үч кылым эмне деген? Үч кылым эмес, 800дөн ашык. Ыя. 800дөн ашкан ошо. Жок. Анын баласы дагы бар да, баласынын баласы да бар да. Жок, ошо. Эми ошол үч кылым деп эме эметсем, Чыңгыз атам, чоң атам жетпеген өзүм мен жетем деп Батый. Украинага барганда, ошондо Украинада жазылып турат. Ал китеп эмне жок эмне? Мунун баарын кылган жанагы эмне төштүн келини. Баарын бул жерден кезген. Китептин баарын алып эмне? Өйдөкү төш Турусбектин кокусунун оозунда отурган. Шайтан катын экен. Ал бул калмышка.